Заманбап медицина тармагында лазердик дарылоо ыкмасы күч алган учур. Себеби бычактан жана түрдүү хирургиялык жолдор менен жасалган операциялардан тактар, тырыктар калып, операция жасалган жердин орду көпкө чейин бүтпөйт. Ал эми лазер менен жасалган нерселер жеңил жана тез болорун адистер айтышат. Азыркы күндө лазердин технологиялары өтө тез өнүп жатсак деп айтсак болот. Анткени бул лазерная технология көп тармактарда иштей алат экен. Медицина тармагында дагы, косметология тармагында дагы, андан тышкары, конечно, билет башка направлениялардагы өзү чоң жетишкендиктерди билесиз лазерный технологиялардын. Медицина боюнча айтып кетсек, азыркы күндө лазерлердин түрлөрү абдан көп. Лазердик терапияны тери ооруларын айыктырууда кеңири колдонуп келишет. Муну менен катар тери астына өсүп кеткен ашыкча эттерди жоготуу, айрым бир нерв клеткаларын калыбына келтирүүдө да маанилүү аппараттардын бири дал ушул лазердик аппарат аттар болуп саналат. Биз билебиз, азыркы күндө энергиялар ар кандай түрдө болот. Азыркы көрүп кеткен нерсе бул сфокусированный энергия болгон сөзүнөн лазер деп аталдык. Андан башка түрлөрү да көп болушу мүмкүн. Эгерде карай кетсек, бул жерде бул болсо ультразвуковая энергия деп иштеген аппарат. Бул жерде фото энергия деп айтышат болот. Энергия рассеянного типа деп аталат. Бул жакты карап көрсөңөр, бул жерде радиочастотные волны. Ар бир аппарат өзүнүн функциясын аткарат. Болот кээ бир учурда теңки катмарга иштеш керек болот. Ортоңку катмарга иштеш керек болот же сырткы катмарга иштеш керек болот кожанын. Дарылоонун мындай методу бир нече жолку процедураларды өтүү менен ишке ашат. Бир аппараттан өткөн процедура кийинки аппараттагы процедура менен коштолуп, дартты айыктыруунун эффективдүү жолу болуп саналат. Бул жака көңүл бөлсөк, азыркы процедура смаз лифтинг деп аталат. Бул процедураны жыл боюн кыла берсе болот. Бул процедураны бир жолу кылгандан кийин эле биз жакшы эффект ала алабыз. Бунун иштеген негизи энергиясы бул ультразвук деп аталат. Ал тереңки слойлорго чейин кире алат дагы майды жана тереңки слойдогу катмардагы биздин баягы ткандарды тартканга жардам бере алат. Тез жана эффективдүү натыйжа берген аппараттардын дарылоосунан өткөн соң сөзсүз түрдө дарыгердин айткан эрежелерин сактап, антиоксиданттарды колдонуу керек. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Конучбеков, Нью ТВ, Таң Маанай.